Эфирде өлкөдөгү тартип бузган жарандардын иш аракеттерин жана мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ Кайгуул программасы. Студияда мен, Каныбек Асанкареев. Саламатсыздарбы! ТВ Кайгуул программасынын жайыларында Нарын аймагында алып барган ишмердүүлүгүн чагылдырууну улантабыз. Жана бүгүнкү эфирдин каарманы убагында ушул эле аймакта губернатор болуп эл башкарган киши рейд учурунда кармалып, спирт ичимдигин ичип алганы аныкталган. Албетте, бул айдоочубуз баш ийгендин ордуна ызы чуу салып, тартип сакчыларга да кол көтөргөн учурлар болду. Кененирээк биздин сюжетте. Мерседес унаасын Нарын шаарынын башкы көчөсүнүн башында иштеп жаткан экипаж тосуп берүүсүн өтүнүп, рация аркылуу бул экипажга кайрылган. Баш ийбей кетти деп, тосуп текшерүүсүн айтышкан. Водительский удостоверение, свидетельство о регистрации көрсөтүп коесуздар. Ой, эмнеге эскертип атасың? Эми болуп тур, эми болуптур, макул, мойнума алам. Айдоочу буга чейин да баш ийбей мынтип тосулгандан кийин да баш ийгиси келген эмес. Адылбек Эсенбеков аттуу Нарын райондук суу чарба департаментинин жетекчиси тартип сакчыларды көзгө илбей, буйруктарын кулак сыртында калтырып, телефону менен сүйлөшүп отуруп алды. Документиңизди бериңиз, телефон эмес, байке, документ. Макул деп атпайбы. Бербейсизби? Макул, берейин. Бериңиз. Эми одораңдап эле берейин. Одороңдоп эле бербейсизби? Кечке телефон менен сүйлөп, телефон менен эмес, биз сизден документ сурап атабыз. Бериңиз. Жок, ким? Документиңизди берип коюңузчу. Жолдош айдоочу, документиңизди бериңиз. Макул. Бербейсизби? Телефонуңузду коюңуз. Макул. Анан шашпай сүйлөшүп аласыз. Ким бул? Акыры унаасынан чыгып берди, унаасынын документтерин да берди, бирок өтө нааразы экенин көрсөтүп да, айтып да жатты. Эмне деп? Сизге документ, машинанын кереги жок, жолдош айдоочу. Сизге грубый эмес, сизге сый мамиле кылып атабыз. Солай экен. Алгыла машинеден. Мен бүт баарын өткөрүп берем. Болдубу? Айдоочу күбөлүк мындан каттоо Мен күбөлүк. мен алчы, бер, бер. Эми болду, эми өтө тартып текебаев көрүп атам ушуну. Иә, иним, болду эми, болду эми, ме. Мага бересиз, ага эмес. Ме. Мага эмес, мага бересиз. Айдоочу. Болду эми, ой, иним. Айдоочу күбөлүк. Суу чарба департаментинин жетекчиси тартип сакчыларды сөгүп, кол көтөрүүдө аракетин көрүп жаткандай болду. Не силерчи, не менден кара. Колуңузду алып Не? эле. Не, менден акча алганыңарды билбейсиңерби? Сиз мага бир да акча Жок. бербейсиз, сизден алган менен. Эй, Айдоочу күбөлүк кетип. Менинчи погрузчиктерди жумшаганыңарды билбейсиңерби? Мага айдоочу күбөлүк кетип. Көтүңөрдү кыскыла. Сөгүнбөңүз, Не? сөгүнбөңүз, айдоочу. Сөгүнбөңүз. Мына мен могу камерага айтып коеюн, не? Сөгүнбөңүз. Ичип алыпсыз, жолдош айдоочу. Кыйсың аны, иә. Инспектор Мамутов. Не? Айдоочулук күбөлүк барбы, байке? Бар. Бербейсизби ошону көрөйүн? Не кыйсыңарбы силер? Байке, айдоочу күбөлүк Не? кетип койсун. Айдоочулук Силерчи? күбөлүгүңүздү берип коюңуз. Не, мени жумшаганыңарды унутуп калдыңарбы? Айдоочулук күбөлүгүңүздү. Мен азырчы все раскрываю. Макул, айдоочу күбөлүк берип койсун. Алтынбек. Мен Алтынбек эмесмин, ким Алтынбек? Көтүңөрдү кысып алып окутам. Алтынбек эмес, мага Жогол андан, жогол. Жогол албайм. Тор, жогол, жогол дейм. Кайга жогол? Не андан? Мага документ берип койсун, айдоочу күбөлүктү. Тор дейм. Айдоочулук күбөлүгүңүз барбы, байке? Бербейсизби? Эй, көтүңөрдү кысып алып, эмнеге камера? Уят сөздөрдү айтып, баш ийгиси келбеген айдоочу, эсиңерге салсак, убагында ушул эле Нарын областынын губернатору да болуп эмгектенген, учурда суу чарбасын жетектейт. Атыңыз ким, байке? Ичип да алыптырсыз, байке. Алдым. Адыл байке, ичип да алыптырсыз. Ичкен жок. Жүрүңүз, Адыл. Жүрүңүз, мынага бизге Жүрүңүз, түшүп. тиги машинага түшүп. Жүрүңүз. Коюңуз, талап Жүрүңүз, кылат. анан сүйлөшөбүз, жүрүңүз. Эмнесиң? Биз эчтеке эмес, жүрүңүз. Бери жылы отуруп коюңуз. Ой, мен түшпөйм дейм. Бери отуруп Салып койбойсузбу, Адыл Адыл байке? байке, отуруп Жок, коюңуз. түшпөйм дейм. Жөн, отуруп коюңузчу эми. Бүтүп салсаңызчы. Ай, сен эмне болду ким? Жөн, жөн. Бериңиз, келиңиз. Жөн, отурбайсызбы? Келиңиз. Адыл байке, бутту киргизип коесузчу. Жок, эмне болду, короче? Сакалдуу эле киши. Биз эчтеке болбосу, байке, жүрүп коесуз. Ары турсаң. Жок, жөн, Мен отурсаңыз. отурайын, ары. Отуруңуз сиз. Отуруңуз, чыгып коесуз. Ары отуруңуз, жүрүңүз. Эмне болду? Ары отурбайсызбы? Эшик жаап коюңуз. Акыры көндүрүп, жергиликтүү наркология бөлүмүнө да текшерүүгө алып келишти. Бул жактан да экс губернатор баш ийбей, унаага араң кирип, эми чыккысы келбей койду. Талапка баш ийип, жөн эле кирип калыңыз, Адыл байке, жүрүңүз. Отуруп турам. Жок, отурбайт. Адыл байке, кел, түшүп коюңуз, сөзүңүз сөз эме. Адыл байке. Түшүп коюңузчу, эми жерге чогуп сүйлөшөбүз, кел. Кел, Адыл Жок, байке. жок, отуруп турайынчы. Жок, отурбай элебиз, келиңиз, кел, байке. Эмне, сен эмне, мен эмне кылып атасың? Жок, түшүп коюңуз, келиңиз. Ой, Келиңиз, келиңиз. Азыр мойнум сынып кетсем не болосуң? Мойнуң сынбайт. Тарт анда. Кел, анда өзүңүз түшүп коюңуз. Жок, мойнум сынып кетсем. Мойнуң сынбайт, түшпөйсүзбү? Азыр. Түшүңүзчү машинадан. 1 минут. Түшүңүзчү, байке. Телефон сүйлөшүлбөйт, Адыл байке, түшүңүз. Телефон эмес, түшүңүзчү. Анан 1 минут. анан шашпай сүйлөшөбүз. 1 минут. Адыл байке, келбейсизби, түшпөйсүзбү, жүрүңүз. Жок, 1 минут кечирип коесуз. Жок, кел, келсем, түшүп Жок, коесуң. Түшсөңүз, анан түшсөңүз. Түшүп койсоңуз, байке. Жок, 1 минут кечирип коесуз. Жок, кечирип койсоң, түшүп койбойсузбу? Машина айдасам бир жөн. Жок, түшүп койбойсуз. Же бир жака барсам бир жөн. Эмне эле мени жолдон кармап алып Түшүп койсоңуз. Түшүп койсоңуз бери. Иә, жолдон кармап алып ушинте бересиңерби? Ушинтип беребиз, унаа башкарып жүрөсүз. Келиңиз, түшүп коюңуз. Тарт колду. Келиңиз. Тарт дейм, болду. Түшүп коюңуз дейм. Ой, мен эмне кылдым? Машина деп жүрөм мен. Түшпөйсүзбү эми? Ооба, Качан? Унаа башкарып жүргөн жеринен колго түштү да, анысын унутуппу, жөө жүргөм деп, анан ара чолоодо губернатор болуп жүргөн кезин эстетип жатты. Ой, ушу энеңди. Эмне сүйлөп атасыз? Эй, ушу Кыргызстандычы тынчыткан мен болчумун. Хорошо. Кудай шүгүр болчу. Түшүңүз, түшүңүз. Болуптур, макул. Кел, түшүңүз. Эми кое турайм мен. Тура бересиз биз менен кечке. Тура. Келбейсизби, Адыл байке, келбейсизби? Иши керде бул. Адыл байке. Жумушу керде. Эми болдуңуз, өтүп калган ишкен, түшпөйсүзбү? Эми жаш болсоңуз бир жөн. Сен кичкенсиз. Жок, мен барбайм аяга. Сый мамиле деле, түшүп коюңузчу. Айдоочу өзү жумуш учурунда мынтип колго түшүрүлгөн. Тактап айтсак, түштөн кийинки саат 1-2лер чамасы. Анан спирт ичимдигине шек жаратып, мынтип баш ийбей, анан бул кылыктарынын баарын эс алууда жүрөм деп шылтап баштады. Ой, мен макулдап атпайм. Түшпөйсүзбү? Ой, 10 мүнөт. 10 мүнөт күтө албайсыз. Сизге түшүп коюңуз. Күтөсүңөр. Башка жумуштарыбыз бар. Мен барбайм. Келиңиз, байке. Кое турчу эми. Түшүңүз, байке, бул мамлекеттик Мен машина, барбайм. түшүңүз. Сиздин машина эмес. Сиздин машинадан түшпөй койсоңуз болот. Бул биздин машина, түшөсүз. Эмне? Түшүңүз, түшүңүз. Эй, брачка. Кел, байке, түшүп коюңуз. Отсаң да. Келиңиз, түшүп коюңуз. Эми сен өтө тартпачы менин. Кел, кел, кел. Тартат эми, жумушу да, байке, түшүп коюңуз, кел. Жок, мен эмне кылдым мен? Эч Бүгүн нерсе кылган отпускадамын. жок. Отпускадамын. Мейли, келиңиз. Отпускадамын. Мен өзүмдүн машинамды айдаган жокмун. Мейли, Служебный айдаган айдаган түшпөйсүзбү? жокмун. Эмне, сен кирөөсүңөр. Келиңиз. Тарт деп колдон. Түшүп коюңуз. Кол сындырасың эми. Түшүп коюңуз, кел. Кол сындырасың. Түшүп коюңуз дейм. Кол сындырасың. Түшүп коюңуз. Баш ийбей дагы бир топко чейин отурду. Акыры унаадан түшүүгө да көнүп берген соң, наркологияны көздөй узатышты. Эй, иним. Келбейсизби? Келе алайынбы? Адыл байке, келип эле турасыз, түшпөйсүзбү эми? Өзүңүз болдуңуз, өтүп калган кишисиз, эми түшпөйсүзбү эми? Өзүмө келип айтатмын. Түшүңүз. Өзүмө келип алайынчы. Келиңиз, келдиңиз, болду. Эмнеге мени эмне Адыл байке. изнасиловать, что ли? Жок, антпейбиз, кел, жөн эле түш. Койгон талапка баш ийип, Жок. койгон талапка баш ийип, жөн эле Макул түшүп. болдум, макул. Түшүрбөйсүз, түшпөйсүзбү эми? Макул. Түшпөйсүзбү эми, Адыл байке? Эми кое турсаң эми. Унаадан түшүп коюңуз. Ичкери кирген соң, анан ичкендигин да мойнуна алып, баарына макулмун деп баштады. Ортодо анан жумушунан телефон чалып, эмгек өргүсүндө жүргөндө буйрук чыгаргыла деп күбөлөрдүн көзүнчө айтып алды. Жок, Адыл байке. Үйлөп коюш керек. Жок, иштим, Иштим деген иштим. болбойт. Берейин. Иштим. Азыр депутат эметип берет. Жылыңыз канча эле, байке? 72. 72. Алло, Тимур. Мен отпускамдын тиги эмеси барбы? Баягы квитанциясы. Мен отпусканын күнүн албадым беле. Айгүн айтып коесузбу? Жок. Мен күнүн албадым беле. Ошо күнү менен бүгүн ГАИге түштүм. Анан ГАИлер бүйтөт да: «Сен иштеп эле жүрөсүң, сен тиги мындайсың, тигиндейсиң», — дейт. Анан мен айттым: «Ай, менин деген отпусканын күнүн алып алып жүрөм», — десем, ишенбей атышат. Келиңиз, Адыл байке, мына отуруп тетип Тимур. шашпай үйлөп чала бересиз, келиңиз. Тимур. Тимур, отура туруңуз, кел. Отпусканын күнүмдүчү мен жаздыңарбы же жазган жоксуңарбы? Мени ГАИлерчи «Сен эме кылган жоксуң», — дейт, тиги отпусканын күнүң жок дейт. А мен айтып атам: «Отпусканын күнүм бар», — деп атам. Адыл байке, келиңиз. Келе, отпуска жөнүндө сөз болгондо, Адыл байке, кел, монда отуруп коюңузчу, кел. Сен дагычы? Хорошо, макул, кел. Тимур, о, макул эме. Келиңиз, монда отура турбайсыз. Тимур. Сүйлөшпөдүкпү, Адыл байке, болду го. Сүйлөштүкпү? Ооба. Куланбаева. Буйрук чыгарсың. Келиңиз, монда отура туруңуз. Отуруп, анан каяктан ичкендигин да айтып берем деп, Нарындын тынчтыгы анын колунда экенин дагы бир ирет эскерте кетти. Бирок Кубат Которбоев менен аябай жакшы досмун. Нарында бир кишиге жамандык кылган жокмун. Жок, биз Могу НТС жердечи, каналбыз, жок, НТС. сен алдыңды карат. Анан менчи могу жерде, Нарында, жок, макул. Ананчы, укпайсызбы? Мен ошо камераңа сүйлөп коеюн. Отурсаңыз да. Менчи, укпайсызбы? Мен ушу Нарындын тынччылыгынчы кармап жүргөн адаммын. Эртеңче бирөө чыгып, бирөө ылдый болуп, бирөө өйдө болсо, мен эле чечем. Карасам, анын баардыгынчы бүт баары билет. Кол тартчы, кол да тарт. Анан укпайсызбы, мен айтып коеюн, ушул кыргыздынчы тынччылыгы мен үчүн, ушул Кыргызстандын силер үчүн. Могу үйлөш керек, Адыл байке, үйлөш керек. Үйлөп берип. Жок, мага видеого жаз. Роза эженин тоюна барып, мына жазсаңыз, Роза эженин тоюна барып кечээ. Кайсы Роза эже? Адылбеке, үйлөп берип кой, анан сүйлөшөбүз. Үйлөп мен берип кой. Айтып туруп анан. Хорошо эми. Роза эженин тоюна барып, чогуу биз баарыбыз чогуу иштик, мекемелер. Анан бүгүн эртең менен мен жумушума байланыштуу бияка келип калдым. Менин отпуска күнүм бар болчу, бирок күнүм күйүп атса дагы, эмне болсо дагы, биздики насостордучу бир күнгө бир күн тете эмес. Жаздым, бир күнү бир жылга тете. А вот ошон үчүн мен келип, ушул кыргыз элине кызмат кылайын деп келгем. Мен үйлөп берейин, мен ичкендигимди мен не отрицаю. Болду, ошол эле бизге. Мына, эгер ушуну жоготуп, инстаграмдарыңызды таппай калсам, менин сен менен сүйлөшөбүз. Иштебей. Жок, Адыл байке. Жок. Нормально үйлөп берсең. Ичкем деп жатканы анан ичпегем деп калды. Улам бир шылтоо таап болушунча баш ийбей, баарын жазалайм деп жатты. Бул жактан да биздин камерабызга кайра кайрылуу жасай кетти. Ичкен жокмун. Ошон үчүн келдик да бияка. Жок, ичкен жокмун, мен ичкен жокмун. Сиз азыр ичпесеңиз, кетебиз, байке. Ичкен жокмун. Адыл байке. Ичкен. Текшерип берип коюңуз, Жок, ичкен ичпесеңиз, жокмун. чыкпаса, Ичкен кетебиз. жокмун, ичкен жокмун. Мен эмне, лохмунбу, бирөө текшерип Жок, берсин? деген киши жок, Адыл байке. Сиз Мындай кылабыз. ичпесеңиз, кетебиз. Үйлөп берип коюңуз текшерип. Сен мындай кылабыз: мага булар расписка жазып берсин. Мен баланча текшерип атам Адылды. Адыл пьяный десе, мен ооба деп мен жазып берейин. Эгер жазып бергиле, мен жазып берем. Мен ичтим деп мен танбайм. Сиз мындай да. Эме кылгычы, мына мен ичтим, туура, а бирок мен за рулем не было. Тартип сакчылары менен экс губернатор, азыркы суу чарба департаментинин жетекчиси Адылбек Эсенбеков менен алышуусу наркологиянын ичинде болжол менен жарым саат, бир саатты талап кылды. Азыр бошоюнчу. Жаз. Үйлөп берип коюңуз. Жаз дейм. Бошоюнчу азыр кайрачан. Адыл байке, мындай. Жаз. Үйлөңүзчү биринчи. Жаз. Адыл байке. Эмне жазбайсың? Эмнени жазат сизге? Жаз. Эмнени жазсын? Жазсын. Эмнени жазсын? Адыл Эсенбеков деген ичип алган деп. Эмне? Адыл байке. Силер эмне, закон сүйлөсөңөрбү, закон? Сиз сүйлөп атасыз. Мен ичтим. Вот. Мен макулмун. А бул жазсын. Эмне жазсын сизге? Адыл Эсенбеков ичип алган десин. Мына жолдон жазылып турат, мына сиздин намыңыз. Адыл Эсенбеков ичип алган деп жазсын могу. Өкмөттүн кишиси, этият болуңузчу, Адыл байке. Жаз, турчу. Эмне? Өкмөттүн кишиси. Эмне? Мен эмне деп атам? Мени могу колум көрдүңбү? Мондай кылды. Э, коя тур. Тур. Ары тур. Ары тур дейм, ары тур дейм. Ары тур дейм. Эмне чыгып атасыз? Чапкан жокмун. Эмне чыгып атасыз? Чапкан жок. Чапкан үчүн жооп бересиз, билесизби? Турма дейм. Чыгарбайм. Эмне чыгып атасыз? Мына видео тартып атам. Мен эчтеке Эмне жукулуп атасыз? Үчөөлөп атасың. Жок, эмне жукулуп? Үчөөлөп атам. Үйлөп берип коюңуз, болду. Кетпейм эч жака. Кетпе. Тур. Эмне жукулуп? Мына могу эме, бул жазсын. Чапкан жокмун сен. Эмне жукулуп атасыз? Кишиге да, кишиге киргизип кой. Жазасың азырчы. Эмнени жазат? Сен жаз. Эмнени деп жазайын? Адыл байке мас болчу деп жаз. Азыр үйлөсөңүз, жазып берем. Жазып бер. Жазып бер. Азыр менчи трамвайга Кубан байке жатам мен. Сиздин ал укугуңуз ал. Укугум? Сиздин укугуңуз. Азыр укугум. Азыр көрөсүң. Тиген үйлөбөңүз, аксакал. Ким үйлөр, бияка жазып коюң. Аты Айбек. Айбек, Айбек, Айбек. Айбек деген милиция аттуу бала мени колумдун баардыгын момунтип, өтө оор абалда кармап, менин энемди асылып, энемди сыгылайын деп, и атамды асылып, Анткен жок, Адыл байке. энемди, атамды сыгылайын деп, кошуналарымды айтсам, алардын баардыгын кошо сыгылып, мына ушул жерге келип отурабыз. Мен эжелерге келип, врачтарга айтып атам: мен ичкендигим чындык, үйлөсөм да чыгабыз. Үйлөп берип коюңуз, тастап кетели, Адыл байке, кечке жүрбөй. Адыл байке, болуңуз. Мен чындык. Сиз айтпадыңызбы, үйлөп берем деп? Кана. Акыры урушуп отуруп, түтүкчөнү үйлөбөсө да, клиникалык көрсөткүчтөр менен жана алыстан келген жыт менен спирт ичимдигин ичкендигин тастыктап беришти. Мындан ары кайрадан унаасы турган жерге барышты. Бул жактан анан жаңгылыктары башталды. Айдаган эмесмин деп арыз жазсаңыз эртең, макулбу? Кандай айдоо? Айдаган ишимди Айдаган эртең. жокмун да. Ошентип арыз жазасыз эртең. Айдаган жокмун. Эртең ошентип арыз жазасыз. Машинем жок мен. Кайсы машинемди мен берейин силерге? Четкий Мерстики. Менин мага жасыл экенби? 0129. Жок, мага жасыл экенби? Давай докажи. Жок. Акыры буга тийгенге болбойт. Жок. Буга тийген. Азыр чити чыгам мен. Карап атабы? Жок, мен ачык жок. Ой, бериңизчи. Сиз башка жүргөн автоунаанын ачкычын берип коюңузчу. Угрожает, угрожает мне. Угрожает. Угрожает этип турсуң. Жок, ачкыч сурап атат. Сиз башкарып жүргөн Мен автоунаанын машина ачкычын. айдаса, мен эмди алайын. Ой, байке. Эй, машинемди айдаса, мен эмди алайын. Сиз айдап келаткан автоунаанын Эй, кой дейм. Жок, мен ал башка бирөөнүкү болушу мүмкүн. Мүмкүн болсо, сиз башкарып А, келдиңиз, жок, берип мен башкарган коюңузчу. жокмун. Кой. Мен сен антип бетке тырмалык кылма. Мен мына меним. Бери келчи. Мен айдаган жокмун. Менде машинам жок. Кантип айдаган жоксуз? Машинам жок. Сиз башкарып келаткан Машинам жерден жок. Жок, машинам жок. Тартип сакчыларга асылып, аларды уят сөздөр менен сөгүп жатып, колу бошогондо экс губернатор, азыркы суу чарба департаментинин башчысы биздин чыгармачылык топко да мүнөзүн көрсөтүп алды. Да, тарт алдык. Тартып атам. Переживать этпей, тартып атам. Баарын тартып. Чалчы бар. Тимур Сумурга чалчы. Чалчы Тимур. За азыр эне. Номер чечтиңер? Ооба, чечип салдым. Жок, эмнеге? А сотко барам мен азыр. Жок, сотко барыңыз, Адыл аке. Азыр мен Сиздин укугуңуз ал, кайрылсаңыз. Азыр барам. Унаасынын жанына келгенде да Адылбек Эсенбеков тынчыган жок, тескерисинче күчөп, тартип сакчылары кол көтөрүп, кошумча жардамга да кишилерин чакыруу аракетин көрүп жатты. Эмнеге кеткен болбойт? Көчөдөгү адам. Эмне болду? Эмне болду? Эмне болду сизге? Тур, бар. Бар, эме, эсеп качы, эмени бер. Мен көчөдөгү адаммын. Эмени бер. Болдуму? Отурчу, байке. Не болду? Чабасыңбы? Эмнеге мени Чаптым, толуп атасың. Чабасыңбы? Э, мына мен Чабасыңбы? Жок, жөн эле отурат. Отурам да жөн. Эмнеге чаб? Кел, байке, отуруңуз. Чабасың. Кармап эле сүйлөшүп, кармап эле жакшынан эле сүйлөшкүлөчү. Э, турула дейм. Басыңыз сен мына тынч эле. Жок, унчукпа калам. Сен эме кылчы. Мен сотко мына. Үйдө жеңем. Адыл байке. Тур, алып келе. Тур, ылдам алып келе. Келчи, Жок, коесуз, коесуз. Э, жулкулдабы? Не? Чап мен, чап. Тур, чап мен. Тур дейм. Адыл байке. Сөгүнбөңүз. Эчтеке кылган жок эчким. Жөн эле отурбайсызбы, Адыл байке? Ачкычым жок деп ызылдаган Адылбек Эсенбековдо чындап эле ачкыч жок экен. Анысын жанында чогуу келген жүргүнчүсү, өзүм бир инисимин деп, бир жөн эле жөө жүргөн жаранмын деп тааныштырган кишиден чыкты. Катып алып, урушту карап жүрө бериптир. Мондай эле турам мен. Мол жерге, мол жерге тур. Мына турам. Мол жерге тур, чөнтөгүңдү чыгарып койчу. Реклама болуп атасыз. Чөнтөгүңдү чыгарып койчу мол жерге. Эркекче эле, байке. Эркекче чөнтөгүңдү чыгарып кой, болду. Кел, сен келсең, панчой болуп берип койчу. Колуң эмне бар, чыгар. Мына. Мага койчу, мына турбай койчу. Жок, тигини бер. Эмнеге берем аны? Машина ключун бер. Жок, аны эмнеге берем, момай? Коюп коюңуз. Эй. Не? Айда. Дагы жарым сааттык алышуудан кийин мынтип ачкычын да табышып, экс губернатордун унаасын өзү менен кошо айып унаа токтотуучу жайына жеткиришти. Айып унаа токтотуучу жайы дагы өзүнчө окуя болду. Адылбек Эсенбеков бул ирет дагы тартип сакчыларды каралоо аракетин көрдү. Менин 3600 долларым и 150 000 сомум бар. Жок. Бар. Украли. Мындайча. Эми карасаң, эми Мурат. Бул эмне деген эме? Болду эме кечке. Болду. Адыл байке, кел, муну багажын ачып көргөзүп койбойсузбу? Жок, аякта 2500 доллар болду. Ачып көргөзүп коюңузчу. Жок, билбейм, менин машинам эмес. Өлөйүн, менин машинам. Сиздики эмес болсо, ичинде каякта эмне бар экен, каякта? Менин машинам эмес. Мен могу машинага түшүп жүргөм. 150 000 сом, 3600 долларым бар. Болду. А багажда билбейм. Ачып көргөзүп коесузбу, жолдош байке? Келиңиз, Адыл байке, ачып койбойсузбу? Ой, мен билбейм, бул машинаны тиешем жок. Бул кылыктары аздык кылдыбы, акыры өзүнүн мынтип колго түшкөнүн саясатташтырып да алды. Пикиринде экс губернаторду Бакиевдин тартип сакчылары кармап жатышат. Э, Бакиевдичи биз кетиргенбиз эптепчи. Анан келип алып, Бакиевдин балдары келип бизди камап атат. Сен карма. Бакиевдин балдары келип кармап атат биздичи. Могу жерде Бакиевдин балдарычы. Бүт бар ушул жерде, Нарында действует. Но просто бизди ыйлатып атат. Мен ичтим, жедим, болуптур десем, ага болбой атат. Кылыктарынан жардам бербегенин көргөн суу чарба департаментинин жетекчиси анан тартип сакчы кол көтөрүп алууну чечти. Аркасынан келип, бирде түртүп, бирде согуп жатты. Тартыңыз, байке. Болду. Эмнеге мындай кылып? Болду эми. Артырыңыз, артырыңыз. Эч нерсе. Түшүнгөн жокмун мен. Эмнеге монун баарын мондай кылдың? Колумду карачы. Болду эми. Эй, мейли, машинамды ал. Баланы ал. Эмнеге эме кылдың? Эй, эмне чап атасыз? Чапкан жокмун мен. Эмне чап атасыз? Чапкан Эмне жокмун дейм. Эмне чап атасыз? Ама сен чабыйдың. Эмне чап атасыз? Чабыйдың. Эмне чап атасыз дейм? Албетте, бул кылыктарынан кийин буга чейин кечирилип жаткан аракеттерине көз жумуп, мунусун калтырбоо чечилди. Экс губернатор болобу, суу чарба департаментинин жетекчиси болобу, тартип сакчыларга кол көтөргөндүгү үчүн жана коомдук жайда уят сөздөрдү айтып, кадыр баркына шек келтиргени үчүн Нарын шаардык ички иштер башкармалыгына арыз жазылды. Ал эми Адылбек Эсенбеков жоопкерчиликтен качам деппи, түз эле шаардык ички иштер башкармалыгынын жетекчисинин иш бөлмөсүнө кирип алды. Анысынан да майдап бербей, тартип сакчылардын колуна тапшырылды. Анда Акунду чакырып турупчу, сотканы бербейчи, азыр мен баягы тартып алайын, макулбу? Ал жерде бир журналисттер, МПОшниктер, эме Тикебаевскийде жүрүптүр бул жердечи. Ошолор менен сүйлөшөлү. Жибербейчи Акунду, азыр Акунга чалам. ГОВДга. Айтсак, Адылбек Эсенбеков менен Текебаевдин ортосунда эмне пикир келишпестиги бар, түшүнгөн жокпуз. Бирок эмнегедир чыгармачыл топту анын кишиси катары кабыл алып жатты. Мен сөгүнбөйм да. Вообще сөгүнбөйм. Коомдук жайда сөгүнбөш керек беле? Сөгүнгөн жокмун. Вообще сөгүнгөн жокмун. Сөгүн деп жазсын. Эгер не докажет, мен мунун үстүнө сотко берем. Мен сөгүнгөн эмесмин, сөгүндү деп айтты деп. Коомдук жайда буга чейин сөгүнгөнүн кайталап көрсөтүүнүн деле кажети жок деп эсептейбиз. Ал эми экс губернатор бул күнү бул жакта калып, биздин чыгармачыл топ менен тартип сакчылар иштерин улантышкан жана жаайларында орун алган бул окуянын жыйынтыгы кандай чыкканын, тилекке каршы, биле алган жокпуз. Кантсе да өз жазасын алды деген үмүттөбүз. Ал эми албаган болсо, дагы бир ирет иликтеп, чоңдугуна таянып, каалаганын кылган мындай айдоочунун тагдырын сөзсүз чыгарабыз. Эскерте кетсем, ушул сыяктуу окуяларга жана башка мыйзам бузуу фактыларына күбө болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып же WhatsApp аркылуу баардык материалдарды жөнөтсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.